Көтөнчөсүн сырт жака буруп туруп, сонун кылып чычып берип коет дагы, анан аны мен тазалап берип коем. Бул уясына чычпайт, себеби жаткан жерин булгабайт. Бүгүн, достор, алтынчы күн, общий алганда жетинчи же сегизинчи күнгө расчет алып атабыз. Бул өзү төрт этаптан турат. Биринчи этаптан өттүк буюрса. Биринчи этабы кызыл эттен деме жүнү чыкканга чейин болот. Уже жүнү чыгып калды. Эми экинчи этапта жүндөрүн чыгарып, полный денелерин каптайт. Денелерин каптагандан кийин анан буну уже командага үйрөтө баштайбыз. Чакырганы, келгени, бүт айткан нерселерге үйрөтө баштайбыз. Буюрса, чогуу көрүп тургула. Буну көп эле өзүңө окшош го дей берет. Өзүмө окшош экен деп туруп, бүгүн сүрөткө түшүп койдум. Андан соң сыртты дагы бир көргөзүп койдум. Сыртка чыкпаса дагы, бир суктанып койсун сыртта кандай нерселер болуп жатканына. Эми бул Алеш менен чогуу контенттерди түзөбүз.